Урматтуу достор, орозоңуздар кабыл болсун! Орозо айы аягына чыгып келатат. Мен чыгарган видеолордо, посттордо этек жагында ошол орозодо унчукпаш керек, орозодо ашыкча сүйлөбөш керек деп көп жазышат да. Анан мен хадистердин бир бөлүгүн окуп чыккам, имам аль Бухаринин чогулткан хадистеринин бир чоң бөлүгүн окуп чыккам да. Анан көптөгөн уламалардан, даватчылардан, Саид Нурсинин жактоочулары өткөргөн дарстардан 2000-жылдардан бери, жок, 2000 эмес, 97-98-жылдардан бүгүнкү күнгө чейин, ошол кезден баштап бүгүнкү күнгө чейин Чубак ажынын айткан баяндарында дагы, Максат ажы жана башкалардын баардыгынын айткан баяндарында дагы бир дагы жерде ушул элди тоногон каракчыны же болбосо киши өлтүргүчтү, же болбосо эң оор кылмыш кылган адамдарды жамандаба орозо айында деген бир дагы хадисти мен эч жерден уккан эмесмин. Эгерде болсо, таап келгиле. Эгер андай хадис болсо, анда ал хадистин өзүнүн чындыгы күмөн жаратат, ошол реалдуу хадиспи же жокпу дегенчи. Анткени баягы пайгамбарыбыз айткан деп дагы мындай токуп алган жалган хадистер да бар да. Ал дагы, ал боюнча да талаш тартыштар көп. Анан мен ойлоном да, биз жана орустар айтат го, котлет менен чымынды бөлүп айырмалай билгиле депчи. Хадисте, мисалы, бирөөнүн айыбын ачпа деген сөз бар, болбосо сенин айыбыңды башкалар ачып коет деген. Бирок ал деген жанагы чоң кылмыш кылган наадандар үчүн эмес. Ал деген бирөөнүн айыбын, мисалы, бирөө осуруп койсо, муну осуруп койду деген сыяктуу, же болбосо бирөө бир майда чүйдө бир мындай бир калп айтып койсо, бир безобидный, бир мындай туура эмес иш кылып койсо, мындай болот го, мындай майда чүйдө койчу деген, ошондойлорго деп ойлойм да. Ошондойлорду, мисалы, айыбын ачып, муну азыр жаңы эле мындай кылып койду деп мынтип айтсаң, бул мындай адамгерчиликке жатпай калат, эркекчиликке деле, кыргызчылыкка деле жатпай калат негизичи. Бирок ал эрежелер жанагы элдин канын соргон каракчыларга, ууруларга, наадандарга. Биз азыр мына көрүп атабызго, канча байлыктардын баарын топтоп алган, канча мүлктөрдүн баардыгын басып алган, канча жерлердин баардыгын менчиктеп алган, канча адамдарды тоногон, канча ишкерлерди ыйлаткан, канча ишкерлерди абакта өлүмгө жеткирген, бир канчасын инсультка жеткирди, жүрөгү кармап өлдү айрымдары, айрымдары сахарный диабет болуп, канча азап тозокту башынан өткөрүп атат да. Ушулардын баардыгын кылган адамды орозо айында унчукпа дейт. Ошол орозо айында унчукпа дегендерге мен айтам: түфү силердин бетиңерге! Силер акыйкаттыкка, адамгерчиликке. Акжолтой мырза, эгерде үн же жакшылап наушнигиңизди жакшылап эметиңизчи, болбосо телефонуңуздун үнүн көтөрүп алыңыз, мени алаңдатпаңыз, сураныч. Ушундай элди, мамлекеттин тагдырына балта чабам деген, то есть экономиканы алсыратуу, бул ишкерлерди тоноо, майда чүйдө самсыканаларга чейин айлаларын кетириптир. Мага азыр угуп атам анын баарынчы. Мурда мен да романтик болчумун, аябай ишенчүмүн да, мындай кантип эле ошондой болсун депчи. Көрсө, элдин баарын өзүңдөй ойлойт экенсиң да, өзүңдөй ойлойт экенсиң. Кантип ушунчага барбас барсың эми, бир мындай анчалыкка барбаса керек деп ойлойсуң да, ишенгенге аракет кыласың. Оказывается, андай эмес экен. Анан ошондой надандыкка барган адамды, анан ошону айтканга болбойт. Анан кийин муну деген пайгамбарыбыз мынтип айткан деп бир хадистерди мисал келтирип, же болбосо орозо айында жаман айтканга болбойт деп айткандар надан адамдарсыңар силер. Силер ошол адамдардын убалынан коркпогон адамдарсыңар, силер ошол адамдардын тагдырынан коркпогон адамдарсыңар. Силер бирөөнүн акысына кирген, бирөөнүн эле эмес, бир эки бирөөдөн бир жанагындай майда чүйдөлөр бар, бирөөдөн 20 000 сом, 50 000 сом, 100 000 сом алып кетип, качып кетип, акчасын бербей жүргөндөр. Алар майда чүйдөлөр да, алар өздөрү эсептешип алат. Бирок жалпы элдин акысына кирген, жалпы мамлекеттин акысына кирген, миллиарддаган байлыктарды жыйнаган бул дегенчи, бул надандар. Мына жерде бирөө жазат: «Ташиев өтүңөрдү айырган экен», – дейт. Ачык эле окуй берейинчи. Ошого окшогон надандар, булар накта тозокко биринчи талапкерлер да. Мен мындай хадисти билем, Мухаммед пайгамбардын мындай хадиси бар: «Эгерде жамандыкты көрсөң, – дейт, – колуң менен токтот, – дейт. – Эгерде колуң менен токтото албасаң, сөзүң менен токтот», – дейт. То есть алың келбесе, сөзүң менен айт дейт. Анан эгерде сөзүң менен да токтото албасаң, жүрөгүң менен жаман көр дейт. Мисалы, ошол Камчыбек Ташиевдин бийликте турган кезде, бияка кое бериңиз, бийликте турган кезде ошол нерселерди айта албай, жанагындай бир кордуктарды, азап тозоктун баардыгын көргөндөрдүн баарын байкап отуруп, жүрөгү менен жаман көргөндөр көп болду да. Анан ошол жаман көрүүнүн, наалаттын, каргыштын усуру тийди, ошол элдин убалы тийди, ошол адамдардын чыркыраган мээнетин жегизген, тапканын, ташыганын баардыгын тарттырып берген ак ниет адамдардын каргышы тийди, убалы тийди. Ошолордун, апалардын көз жашы, жетим калган балдардын, ошол ырысынан айрылып калган, ырыскысынан айрылып калган адамдардын көз жашы, ошолордун баардыгы тийди буга. Анан ошону менен мындай окуялар болуп атат да. Азыр эми бирдеме десең, орозону бетке кармайт. Орозо айы дагы, мусулманчылык дагы, умра дагы, кайрымдуулук дагы мындай надандыктарды жокко чыгара албайт. Сен кайрымдуулук кылганың, орозого бирөөнү умрага алып барганың, мейли, 1000 кишини умрага алып барып кой же болбосо 1000 жерге көпүрө салып кой, бирок сен жана кылган надандыгың ал жаппайт, ал жаппайт. Ал деген, ал сенин ошол кылган надандыгың үчүн сен эл алдында да өзүнчө жооп бересиң, Кудай алдында да өзүнчө жооп бересиң. Анан ушул нерсени жактап атканда мындай: «Анан айланайын, Кудайды карап жактасаңар, эй, Кудайды карап жактасаңар, жердешим, байкем эле, тайкем эле, биздин айылдан эле же биз жактан эле» деп эле колдой бербей, кичине мындай надандыгын, адамгерчилигин, кылган жоок жосундарын да караш керек да. Анан кийин жыйынтык чыгарыш керек да. Акыйкат калыс неме, Токтогул айткан: «Туура бийде тууган жок, туугандуу бийде ыйман жок» деген сөз бар. Ошол мына көрдүк, туугандарын, бала чакасын баарын байытыптыр, четинен байытыптыр, үйлөрдү салыптыр. Мага канчасы келип атат да азырчы информациялар. Анын көпчүлүгүн жана мамлекеттик эмелер текшерип, аркасынан чыгып атат баардыгычы. Анан кыскасы, дагы көп нерселер ачыла элек, менин оюмчачы, аябай көп нерселер ачыла элек. Анан ушундай надандыкты, ушундай митаамдыкты, ушундай кара санатайлыкты, бул деген кара санатайлык да, бир эң жаман сапаттарды баардыгын «Ой, ал эле, бул эле аябай кыйын эле, ал мыкты эле» деп баатырга чыгарып, анан кийин ошону жактап аткан адамдарды мен эч эле түшүнбөйм, эч эле түшүнбөйм да. Эгерде ушул адамдар бийликке келип калганда, Кыргызстандын абалы кандай болмок? Кыргызстандын абалы кандай болмок? Өзүңөр элестетсеңер, толук кандуу президент болуп калса, колуна бүт бийлик бутактардын баары тийип калса, кой деген кожосу жок, ай деген ажосу жок адам бийликке келип калсачы, ушул киши кандай болмок, элестетсеңер. Бийликке, толук кандуу бийликке келбей туруп ушундай нерселерди кылды. Сен Ташиев кылган иштердин 1 пайызын да кылган эмессиң го. Сен Кыргызстанда кылган кызматтарыңды айтып өтчү биринчи деп. Ооба, мен Ташиев кылган иштердин канча пайызын кылдым, кылган жокмун, аны билбейм, бирок мен бир нерсе менен макталана алам: мен адал эмгек кылып атам. Анан Кыргызстандан акча ташып Америкага алып кеткен жокмун, Испанияга үй салган жокмун же болбосо Кыргызстандан тапкан ташыгандарымды сыртка ташып барып бир жака катып алган жокмун, эсеп счетторго салган жокмун. Тескерисинче, маңдай терим менен эшектей иштеп, күнү түнү бир суткада 20 саат иштеп, билбейм, ким ошентип иштей алат. Көп эле ошентип иштеп жүрүшөт сырттагыларчы, бирок Кыргызстандагылардын андай иштегендер аз болуш керек, мен мындай көрө элекмин да. Ошентип иштеп, бетиме бырыш түшүрүп, жапжаш болсом делечи, канчалаган ден соолугумда канчалаган мындай проблемаларды пайда кылып, бирок бала чакамды адал мээнет менен багып келатам, окутуп, жакшы окууларга окутуп, анан кийин Америкадан тапкан каражатымды Кыргызстанга алып келип салып атам адамдардын берем да. Мага окшогон карапайым ошол мигранттар толтура, бирок сыртта жүргөндөн кийин Кыргызстанда болуп аткан нерселерди кайдыгер карап тура албайбыз. 2023 беле же 2024 беле, эсимде жок, Шайырбек Ташиев немеге барыптыр, Америкага барыптыр. Кимдин бою деди эле, бирөөнүн, то ли Шевченконун боюбу, то ли дагы бирөөсүнүн бою. Жана мен мушташтарга кызыкпайм өзү, жаман көрөм аябай. Ошол мушташтарга бирөөсүнө барыптыр Лас Вегаста, по моему Шевченконун мушташы болсо керек. Ошол жерге барып, анан Шайырбек Ташиев бир эле кадам менен тиги 300 000 доллар утуруп өттүр. 300 000 доллар уттура берип, анан кийин кабагым кашым дебей басып кетти дейт. Ошол жерге аны коштоп жүргөн, колдоп, тиги жанында жандап жүргөн тракисттер, Америкадагы мигранттар таң калдык дейт да. Анан алар, ошол тракисттер, ал жерде жанагы 300 000 сом, 300 000 доллар карыз болуп калыптыр да, анын жанына алып барган эмес да анча акчанычы. Анан ошол тракисттер ошончо акчанын баарын жактан бияктан жандарынан чыгарып берип, бөлүп бөлүп, баягы канча, 40, 50үсү, 10 миңден, 5 миңден, 20 миңден чогултушуп, тиги жака берип, анан ал Шайырбек Ташиев Кыргызстандан, жана мигранттардын ортосунда обмен деген бар да мындай, Америкадан Кыргызстанга акча которушат, Кыргызстандан Америкага акча которушат, ушундай да. Бирөө жарым бул жака мүлктөрдү алат, кээ бирлер кайсы кайра квартираларын сатып, тиги жакта бизнестерине салат, ушинтип жүрүшөт. Анан ошондо, ошол кезде ошентип Кыргызстандан акча которуп Америкага, анан ошентип кайра баягы тракисттердин берген акчаларын жаап бериптир, баарын төлөп бериптир да. То есть ал жерде мындай эч ким ашыкча акча төлөп же болбосо бирөөнүн акчасын тартып алган жок, андай нерсе жок. Бирок 300 000 долларды бир эле аракет менен уттуруп коюптур да. Мен анда да ишенген эмесмин дейт, ушу кантип болсун депчи. Анан кечээ жанагы Жусупбек Коргонбай уулунун менен сүйлөшкөн немелерди, видеолорду көрүп, анан кийин ишендим. Бир анда көрсө, андан дагы олчойгон суммаларды уттуруп, жанагындай бир криминалдар менен дагы бир проблема болуп, ушинтип жүргөн экен. Эми ушундай адамдар бир кезде мына мынау өзүңөр жакшы билсеңер керек, барып жүргөндөр билет. Эми Камчыбек Ташиев, албетте, оокаташтуу адам болчу, оокаташтуу бизнес кылып жүргөн адам болчу. Бир туруп бизнеси начарлап, банкрот болуп кетти дешкен, кайра көтөрүлүп кетти дешкен. Бирок мындай бир бизнеси бар болчу, бирок кутургандай бай эмес болчу. Могу Чоң Арыкта Ташиевдин үйү бар болчу, бар да, азыр деле турат да. Кимиси жашайт, билбейм, бала чакасынын бирөөсү жашаса керек. Азыр өзгөрүп калыптыр, үстүнө бир нерселерди салыптыр деп атышат. Мурда мындай деле өтө деле чоң үй эмес болчу, жөнөкөй эле үй болчу. Жана мындай үйдү элдин баары эле салып атат, бул жээни мээнети менен салды 3 миллион долларлык үйдү деп айтып аткандар ошол үйдүн кебетесин мурда көрсө, анда айтмак булар чындап эле уурдап кутурганынчы. Өзүнүн, керек болсо, Камчыбек Ташиевдин өзүнүн үйү анчалык чоң эмес болчу, чакан эле үй болчу. Мындай эле бир эки этаж, үстүндө мансарды бар мындай үйлөр болот го, өтө кымбат эмес, ошондой үй болчу. Ошондой үйдө турчу да мурда. Андан кийин эми азыркы акыбалдар таптакыр башка. Эми туш тараптын баардыгын сыздатыптыр, алыптыр. Анан кийин ал акчалардын баардыгын чогултуп алып, официально жанагы 12 миллиард 400 миллион сом деди, ошондой активим бар деп, активи бар, мүлкү бар деп каттатып, анан кайра актанып жүрдү да. Эми 100 000 деген долларларды миллиондоп, ошентип казино кылып туруп, ошентип жүрөт. Эми ошону актап атышат. Эй, бул арам тамактык да. Ошол силер айтып аткан, мактап аткан адамдар, ошол ар бир сөзүңөрдү ойлонуп, мен мындай силерди акыретте жооп бересиңер, тиги бу деп айта албайм мындай да. Ар бир сөзүңөрдү ойлонуп, этияттап, мындай маалыматты калп таратканда, калп маалыматты айтканда этияттап айтыш керек да. Эгерде мен айткан маалыматтар калп болсо, аны укук коргоо органдары өздөрү териштирип, баа берет: бул калп экен, Айткеев муну чыгарган, бул маалымат чындыкка дал келбейт деп чыгарып берет. Мен ага баш ийем. Ошол ошондой, урматтуу достор. Бул эми кыскасы, мен баарын анализдеп отуруп, ушунчалык мындай бир так дейт: ак эмгегиң менен иштеп жүрөсүң, азаматсың. Чоң Арыктагы үй азыр кычырайт, ошол үйдө бир баласы жашайт дешти го дейт. Рахмат, эже, рахмат. Так, ассалому алейкум. Бул байке Атамбаев бийликте турганда өтө катуусундачы. Ошол Чоң Арыктагы үйүн элдин баары эле билишет, Ташиевдин үйү, могу жерде Ташиевдин үйү депчи. Мен да баргам ошо 2016-жылы. Мындай эле, өтө деле чоң эмес, мындай жакшынакай үй болчу, супер мындай неме эмес, жөнөкөй эле үй болчу. Ошол үйдө эле жашачу да. Балким, барпыдагы үй жакшы болгондур, мен ал жагын айта албайм. Бирок деген азыркыларын карасаң, кечээ эле үйлөнгөн баласы канча, 20 канчада болсо керек да. Сиз 20дан ашкан балдар азыр каякта жүрөт? Ошол жөнүндө, ошондой үй жөнүндө ойлонобу, ойлонбойбу? Ойлонбойт, менин оюмча. Ага тиги ал жөнүндө кыялдана да албайт да. Эптеп ГИКтен бир комнаталуу үй алсам экен деп күтүп жүргөндөр көп. Анан ушулардын баарын карап отуруп, кантип жактайсыңар силер? Кантип орозону бетке кармайсыңар? Орозо силердин ошол силер колдоп аткан адамдардын кылган наадандыгын жакпайт. Бир эле жанагы Журат Абдуллаев дегендин өлүмү, то есть ал киши жүрөгү кармап өлүп калды, бүт болгон дүйнөсүн тартып алды. Тетиги Токмоктогу Гавайи дегенди карасаңар, мен ошого эле ичим ачышат дейт. Өзүмдүн мүлкүмдү тартып бергенде ичим ачышкан. Ошол 880 миллиард, 880 миллион сом жанагы кассасындагы акчасын жанагы Үмүт Ко деген компаниядан, жанагы көл менен, Ысык Көлдөн менен Чүйдөн жалпы элдердин жанагы буйларын бирден экиден саап, анан сүтүн сатышат да. Ошолордун сүтүн алып, аларды кичине акча менен камсыз кылып, алардын баарын чогултуп, анан кийин переработка кылып, анан ошол сүт заводдон ар кандай продукцияларды чыгарып, Кыргызстанга, Казакстанга сатчу да. Кыргызстандын экспорттук потенциалын салым кошкондордун бири ошол. Анан ошол кишини басты, кармашты, ошол 880 миллион сомун алып коюшту. Анан аны менен эле чектелбей, ошол Гавайини полный алып коюптур да. Мен ошол бийликтеги жогорку жактагы неме, жогорку жактагы бир инсайдердик маалыматтардан улам айтып атам. Тайымраз тартып алыптыр деп атышат да. Эми мунун баарын укук коргоо органдары убагы келгенде чекит коет. Кстати, мен кечээ жанагы кыскасы, ошол киши Токмоктогу саздак жерди казактар келип бизге куур десе болбойт, Токмоктогу саздак жердин баардыгын кургатып туруп, анан кийин ошол жерге чоң эме, жанагындай эс алуучу жай курган. Ошол жерге барып балык жеп келчүбүз. Азыр деле турат, жакшынакай болуп жаркырап, көлдөрү бар, жанагындай бир ак куулар сүзөт, катамарандарды коюп койгон жакшынакай. Нары жактан, Казакстандан казактар келип, ошол жерге келип эс алып кетишет, отуруп кетишет, чек арадан өтүп келишип. Кыскасы, ошондой. Эми ошол адам ошол нерсени канча жылдар, ондогон жылдар бою курду да. Анан шарт этип эле бирөөнүн, бир чиновниктин томпойгон баласы келип туруп эле тартып алса, булардын күйбөгөн жери гүл болот да. Ошон үчүн ал 55 жашында ошо жүрөгү кармап өлүп калды. Эми ага окшоп азап тарткандар канча? Анан, кстати, мен кечээ жакында жанагы Токторбаевдин бир кирпич заводу көлдөгү курулуштарга чейин кирпич ташыйт экен деген маалыматты айткам. Буюрса, ал Токторбаевдин заводу эмес, Шайырбек Ташиевдин заводу экен. Мына, кечээ маалымат чыкты. То есть мындай да, мен кичине мындай бир аз чаташтырып алыптырмын, бирок ошол маалыматтын өзөгү бар экен. Элестетсеңер, могул жактан, Жалал Абадтан кирпич чыгарып туруп, тиги неменин, Тамчыдагы, Тамчы аэропорту жактагы авангард стилдин үйлөрүн курганда, резортторун курганга ошол жака кирпичтерди сатат. Коркутуп, жанагы Калыпбек Султановду коркутуп туруп, анан кийин ошол жака алып барып туруп, эми ал жака барганда баасы асман чапчып кетет да, сапаты начар болсо да, ошентип алып барып туруп, анан кийин сатышат да чала бышкан кирпичтерди. Чала бышканы себеби ошол жанагы күйүүчү немелерден акча аяйт дагы, анан экономдоп туруп, анан азыраак расход кетирип туруп, кымбатка сатат. Анан ошентип, анан байкуштар корккондон алган да. Даттана турган эч ким жок болсо, президент болсо Ташиевке ишенип отурган. Кыскасы, ошондой, короче, бардак, кашанын баарын чалып туруп, бүт кашаны чалып туруп, жегенин жеп, тоюп, ичип, анан кийин баарын чычып туруп, анан кийин тиги Испанияга барып туруп жатып алды. Анан азыр болсо отурат имиш, тиги орозодон кийин мен айтам. Эмнени айтасың орозодон кийин? Кайсы бетиң менен айтасың, кайсы бетиң менен чыгасың? Мен андай элем, мен мындай элем деп кантип актанасың орозодон кийин? Вообще, блин, күйбөгөн жериң гүл болот да. Эй, орозону бетиңерге кармабагыла. Анан, кстати, мен бир нерсени айтып коеюнчу. Мен азыр орозо кармабайм, бирок мен төртүнчү класстан 11-класска чейин катуу орозо кармачумун да. Анан ошол кездеги орозо кармаган адамдардын кыймыл аракеттерин баардыгын эсимде да, кандай кармашкан, орозого деген атайын даярданышкан, жаман сөздөрдү сүйлөбөгөнгө, бир жаман нерселерди кылбаганга, анан кийин бир өп жашоо болчу да. Азыр карасаң, айланайын, элдин баардыгы, ал кезде саналуу адамдар эле орозо кармачу. Анан орозо кармагандарды, намаз окугандарды молдо деп шылдыңдашчу биз жактачы. Азыр эми карасаң, айланайын, бүт тиги кыбыр эткендин баардыгы эле орозо кармайт экен. Анан орозого чейин каалагандай жүрүшөт, ар балекетти кылышат дагы, орозону кармайт. Анан орозодо анда дагы ифтар деп, анан кийин бири бирине ооз ачырып, ушинтип, анан орозонун шылтоосу менен бири бирине тамак берип, ошентип калышат экен. Эми ар кимдин өзүнүн каалоосу элечи. Анан ошол орозону дагы саясатка айлантышат экен көп жерде. Жолукпаган адамдар менен ошондой ифтарда жолугат экен же болбосо ооз ачырбайсызбы дейт экен ошентип. Кыскасы, орозо деле бир, кандай десем, өтө бир мындай бир жакшы эмес тенденцияларга, бир кандай бир жаман, бир жакшы эмес көрүнүштөргө себеп катары пайдаланылган бир инструмент болуп калыптыр. Орозо кармайсыңбы, өзүң үчүн кармайсың. Кудай үчүн кармап атасыңбы, анда ошол орозоңду өзүңдүн жүрөгүңдө карма да. Орозону дагы, умраны дагы, баардыгын тиги таш талканын чыгарып бүтүштү, тындыракайын чыгарып бүтүштү, жаманатты кылып бүтүштү. Чын чынына келгенде, мунун баары туура эмес. Орозодо, кыскасы, ууруну, каракчыны абийирин жап деген хадис эч жерде жок, деги эле андай хадис эч жерде жок. Тескерисинче, ошондой акмакчылыктарга катуу тыюу салынган. Андайларды ашкерелеш керек. Колубуз менен токтото албасак, биз күчүбүз жок да, колубуз менен токтото албасак, анда биз ашкерлешибиз керек, биз уятын чыгарышыбыз керек, ошентип тыйышыбыз керек, башка жол жок. Ошол, көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат. Чындап ниет кылып орозо кармап аткандар, орозоңуздар кабыл болсун, ниеттериңиздер кабыл болсун. Намаз окугандар, чыныгы мусулмандардын намазы кабыл болсун. Ыйык айды жакшы өткөрүп алалы, бирок чындыкты, мындай чыркыраган чындыкты, наадандардын былыктарын жашырбай, ачык айтып туралы. Буга орозо тыюу салбайт. Көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат.